Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда социалдык блоктун ишин координациялоо тууралуу деги эле ушул социалдык тармактарда ушул социалдык темага байланыштуу маселелерге жооп берүү үчүн бүгүн сиздерге Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Аида Жекшенбаевна маалымат бермекчи. Түзүүдөн сиздер бизди ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордун ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Калаар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уксаңыздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем пресс-конференцию вице-премьер-министра Кыргызской Республики Исмаилова Аиды Жекшенбаевны относительно координации работы по социальному блоку. Также в последнее время в социальных сетях и в обществе поднимается несколько вопросов, касаемых социального блока, и мы решили ответить на эти тоже вопросы. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, областные медиацентры, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Аида Жекшенбаевна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мына биздин жарандарыбыздын атынан бизге аябай эле көп кайрылуу талаптар түшүп атат. Биз ошо ар бир кайрылуу боюнча өзүбүз иш чара алып барып атабыз. Анан бүгүн ошо айрыкча социалдык тармактарда болгон маалымат боюнча мен жооп берип кетейин. Биринчиден, аябай эле көп суроолордун арасынан ушул биздин медициналык кызматкерлерге байланыштуу суроо аябай эле көп болуп атат. Ошол эле айлык маяна боюнча. Мисалы биз кечээ күнү комиссия өткөрдүк. Бул биздин жарандарыбыздан түшкөн каражат боюнча. Бул эсепке 130 миллиондон ашыкча каражат түштү. Кечээ күнү биз ошол комиссиянын отурумунда март айда бөлүнгөн 38,5 миллион сомго тиешелүү төлөмдөр боюнча Саламаттык сактоо министрлигинин отчетун уктук. Анан ошол эле убакытта апрель айга бөлүнгөн, апрель айда кандай эсеп болгонун ушул боюнча дагы биз Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматын уктук. Анан 38,5 миллион бул мына жалпы бул эсепке түшкөн 134 миллиондон ашыгыраак каражаттан бөлүнгөн акча. 38,5 миллион бөлүнгөндөн кийин 96 миллионго жакын акча каражат бул эсепте калган. Ошол эле убакытта кечээкү комиссиянын чечими боюнча ошол 96 миллион сом бул апрель айдын кошумча төлөмдөрүнө, ошол эле биздин медициналык кызматкерлердин кошумча төлөмдөрүнө бөлүнүп берилди. Бөлүнүп берилгенден кийин биз жетишпеген каражатты каржы министрлигине бөлүп берүүгө сунуш кылдык да. Анткени жалпы апрель айдын кошумча төлөмдөрү 229 миллиондон ашыгыраак акча каражат болду. Ошондуктан 133 миллиондон ашык акча каражатты бизге каржы министрлиги бөлүп бермей болду. Анан мына жалпы ушул кепилденүү төлөмдөр боюнча азыр ушу ачактарда иштеп аткан медиктерге кепилденген акча каражат бул айлык маяна сакталып берилет. Ошол эле убакытта бүт кошумчалар болгон кошумчалардын баары ошол акча каражат менен айлык маяна менен чогуу берилет. Андан сырткары биз азыр өкмөттүн буйругу чыкты. Бул өкмөттүн буйругу боюнча үйгө жиберилген, үйдөн иштөөгө жиберилген
кээ бир категориялар бар экен. Бул боюнда барлар жана өзгөчө бир оорулар менен ооругандар жана мына 60 жаштан ашык деп ушундай бир категория, ашык медикалык кызматкерлер деп ушундай бир категорияларга бөлүнүшүптүр. Анан ушул бир категорияга тиешелүү биздин ушул чечим буйругубуз чыкты. Бул буйрук боюнча кепилденген айлык маянасы толук төлөнүп берилет. Буга жанакы КТУ менен индикаторлор дагы кошулат. Бирок КТУ менен индикаторлорду ошол эле медициналык мекемелердин жетекчилери өз көзөмөлдөгө алышат. Анткени буга тиешелүү комиссиялар бар экен. Ошол эле КТУ менен индикатор боюнча табилдер ушул комиссиядан өтүп, анан медициналык кызматкерлердин, медициналык мекемелердин жетекчилер өз көзөмөлгө алышат. Анан дагы бир маселе, мына апрель айдын айлык маянасы кандай бөлүнгөнү. Биринчиден, 3 категория казарменный положенияда иштеп жаткан, ошо очагдарда иштеп жаткан медикалык кызматкерлер. Булар мына бир күндө 2300 сом начисление болот да. Анан аябай эле мындай көп маселе жаралып атат. Мисалы бирөө айтат, мен 14.000 сом алып калдым дейт. Бирөө мен 7.000 сом алып калдым дейт да. Бул болсо мына фактически жанакы иштеп чыккан күнгө жараша болот. Бул төлөмдөр. Мына мен дагы бир жолу айтып кетейин. Ушул очагдарда иштеп аткандар, казарменный положенияда иштеп аткандар, иштеп аткан медициналык кызматкерлер бир күндө 2300 сом начисление болот да. Анан мына эмки категория бул график боюнча иштегендер. График боюнча иштегендер бир саатта мына 100 сом деп эсептеп чыгышыптыр биздин финансисттер. Ошондуктан бул жерде дагы фактически мына врачи ауып дейт 100 сом, средний медперсонал 90 сом, кенже медперсонал 80 сом. Анан фактически жанакы иштеген күндөргө жараша бул төлөмдөр төлөнүп берет. Үчүнчү, бул скорый экстренный мед жардамдын жардамда иштегендерге тиешелүү. Бул жерде мына врачи дейт, врачи 600 сом, средний медперсонал 500 сом, кенже медперсонал топ жана моп 400 сом. Булардын эсеби бир инфицированныйга жараша төлөмдөрү кетет. Бул мына апрель айдын айлык маянасы ушинтип эсептелет. Март айдын деле айлык маянасы ушуга жараша эсептелинип берди. Анткени мына бүгүн бизге мындай бир маалымат түштү. Скорыйда иштегендердин арасынан кээ бирөө 100 сом алып калды дейт. Ушул кошумча төлөмдөрдү айтып атышат да. Бирөөлөрү башка категория, башкалары мына 500 сом алып калдык деп атышат. Ошондуктан мына азыр өзүңөр уктуңар кандай график, кандай категория менен жана мына үстүңкү мен азыр айтып кеткен категория бул очагдарга, стационарларда иштегендер, казарменный положениядагы иштегендер. Булар болсо бир күнгө жараша иштеген фактически күндөргө жараша айлык маянасын алат. График боюнча дагы бир жолу кайталып кетейин. График боюнча иштегендер бир саатына мына 100 сом, 90 сом, 80 сом экен. Булар дагы иштеген фактически иштеп чыккан күнгө жараша. Анан мына скорый помощь булар болсо бир инфицированныйга жараша айлык маянасын алат. Анан онкология боюнча дагы көп маселе болуп атат.
ошол эле соц тармактарда ош онкология, балдар онкологиясына акча каражат жетишпейт, дары дармек жетишпейт деп атышат. Бирок биз бул боюнча мунун үстүнөн дагы иш чара алып бардык. Азыр мына жетишпеген дары дармектер толук Кыргызстанда бар. 3 дары дармек, жетишпеген дары дармек бар болчу. Бул дары дармек дагы Кыргызстанда келди. Акча каражат жөнүндө айтып кетсем, бюджеттен 160 миллион сом бөлүнүп берилген да. Жалпы онкологияга 100 миллион, анан балдар онкологиясына 60 миллион сом. Ошол эле Оштогу балдар онкологиясына биздин байкоочу кеңештин, ушуга тиешелүү байкоочу кеңеш бар. Мен өзүм ошо байкоочу кеңештин төрайымымын. Ушул 60 миллиондон биз акча каражатты бөлүп беребиз. Бул байкоочу кеңештин чечими менен бөлүнүп берилет. Анан мектептер жөнүндө дагы айтып кетер сөзүм бар. Мектептер ошо дистантный обучение менен азыр окутуп атышат балдарды. Анан дистантный обучение ушул окуу аяктаганга дейре калат. Бир эле ОРТ боюнча азыр билим берүү министрлиги өз ишин алып барып жатат. Мына эртең министр өзү бул маалыматты берет. Ошондуктан азыр бул маселе боюнча ушундай бир иш чара алып барылып атат. Чоң рахмат Айда Ишимбаевна. Бир тактоо суроо болуп атат. Сиз 2300 сом бул медицина кызматкери жалпысынабы же дарыгерлердин өзүнө? 2300 сом, мына мен азыр кайта алып кетейин. Мен азыр айтып кетпедимби? Бул казарменный положение, Очакта иштеген медициналык кызматкерлерге тиешелүү кошумча төлөмдөр. Бир күндө 2300 сом бөлүнүп берилет. Мисалы врачтарга 2300 сом, орто медперсоналга 2000 сом, кенже персонал менен топ мопко 1800 сом. Бирок бул мына фактически иштеген күнгө жараша ушундай төлөмдөр төлөнүп берилет. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, урматтуу биздин журналист кесиптештер, сиздерден келип түшкөн суроолорго өтсөк, бүгүн ушул социалдык блокто кандай көйгөйлөр болуп жатканын сиздер баарыңыз да жакшы билесиздер. Анан ошого ылайык, ошого карата сиздер өзүңүздөр сурооңуз бериңер. Буга чейин дагы бизге салтка айланып калгандай эле биздин ушул басма сөз жыйынга 50 мүнөт берсек, ошо 50 мүнөттүн ичинде буюрса сиздерден келип түшкөн суроолордун баарына жооп алганга аракет кылабыз. Айда Жекшенбаевна, медицина кызматкерлерине, милицияга кошумча акы төлөнөт деп айтылган, бирок бизге бир канча медиктер, милиционерлер кайрылып акы алышпай электигин, жарым-жартылай алганын билдиришти. Төлөм процесси кандай, качан толук алышат деп Азаттыктан суроо берип атышат. Мындай болуп атат да, мен жана айтып кетпедимби? Март айдын кошумча төлөмдөрүнө жанакы аккумуляционный эсептен 38,5 миллион сом бөлүнүп берилди. Ошол эле 38,5 миллион сомдун ичинен 34 миллиондон ашыгыраак акча каражат бул биздин медициналык кызматкерлерге бөлүнүп берилди. Азыркы убакытта толук бөлүнүп берилди. Медициналык кызматкерлердин саны 6036 кызматкер болду да. Анан буга тиешелүү дагы айтып кетерим. Мына март айдын төлөмдөрүн төлөп атканда алдын ала ошол табилге келген ошол жалпы медициналык кызматкерлердин саны биринчи келгенде 3800 эле медициналык кызматкерлер болчу да. Анан бул мисалы обсервациялар дагы көбөйүп атты, мобилдик группаларда, мобилдик топтор дагы көбөйүп атты.
ооруга ушул вируска чалдыккандардын саны дагы көбөйүп атты. Ошондуктан жалпы мына медициналык кызматкерлердин саны, ушул очагдарда иштегендердин саны 6036 киши болду. Ошого жараша мына азыр мен айтып атпаймынбы, биз категорияга бөлдүк. Ошо айлык маянаны алуу боюнчачы категорияга бөлдүк. Эми ушул категория менен акча каражат айлык маяна толук бөлүнүп берилет. Бирок март айдын айлык маянасын айтып кетсем, толук бөлүнүп берилди. Счетторго жиберилди. Эми мына өзүлөрдүн жанакы счетторун кечээ мына мурда күнү уже маалымат бизге түштү, толук берилди депчи. Аида Дюшимбаевна, сейчас всех учеников выпускных классов волнует вопрос о том, как они будут сдавать выпускные экзамены. Скажите, как ситуация с пандемией повлияет на это? Спасибо за вопрос. Мы сейчас знаем, мы все понимаем, что в связи с пандемией коронавируса, это не только у нас в Кыргызстане, это сейчас и во всем мире, многие государственные учреждения, в том числе и система образования, поменяла свой режим деятельности. То, что касается Министерства образования Кыргызской Республики, то сейчас на данный момент проводится дистанционное обучение наших учеников. Дистанционное обучение, и это дистанционное обучение, оно продлится вплоть до окончания учебного года. То есть все переводные экзамены, они будут проходить в режиме дистанционного образования, дистанционной учебы. То, что касается ОРТ, то сейчас Министерство образования проводит свою работу в плане того, чтобы проработать вопрос ОРТ, так как ОРТ, оно не может проводиться в дистанционном режиме, поэтому я сейчас могу общую информацию дать о мнении нашего Министерства здравоохранения касательно ОРТ. На сегодняшний день 80% выпускников зарегистрировалось на общереспубликанское тестирование ОРТ. Тестирование будет проведено в реальном режиме после завершения карантина. В настоящее время Министерство образования составляет график сдачи ОРТ, который будет представлен дополнительно, где будет учтен процесс сбора документов, то есть фото, анкеты и другое. ОРТ планируется провести в 2 этапа. Сроки приема абитуриентов в профессиональные учебные заведения по результатам ОРТ будут установлены после его проведения. То есть в самое ближайшее время министр образования даст полную информацию по планируемым мероприятиям, в том числе и по проведению ОРТ. Насколько правомерно перепрофилировать школу в обсервации? Не скажется ли это потом на состояние здоровья детей? Школы профилироваться под обсервацией не будут. В последние дни много информации о подготовке обсервационных мест, в том числе и новых. Означает ли это, что в случае ослабления режима ЧП медики ожидают новую волну коронавируса? Да, мы должны планировать любое положение, которое может быть. Все-таки мы все понимаем, что определенное количество людей выйдет на улицы, будет контактировать друг с другом. Поэтому в целях того, чтобы мы все-таки держали контроль, контролировали эту ситуацию, будут создаваться новые обсервационные места. Было совершено несколько чартерных рейсов, которыми были возвращены кыргызстанцы. Были ли среди них лица с онкологией или другими хроническими заболеваниями, где они содержатся 14 дней карантина, так же, как и все в обсервациях? Спасибо за вопрос. Мы прекрасно знаем, что как раз-таки из Турции у нас был рейс с онкологическими больными. Эти наши граждане, они были помещены в Национальный центр онкологии. Их было 5 человек.
Но по отрицательным тестам, то есть у них брались тесты, эти тесты вышли отрицательно, и по их желанию согласования с республиканским штабом они были отпущены на домашний карантин. За ними наблюдают, то есть работают центры семейной медицины, и они находятся сейчас на карантине. Также одна пациентка сейчас лежит в больнице в Национальном центре онкологии. Она также прибыла из Турции. И 5 граждан Кыргызстана, они прибыли из других очаговых районов. И они все сейчас находятся в Национальном центре онкологии. Почему большое количество зараженных медиков и с чем это связано? Ну, вы знаете, заражение медиков изначально по этому поводу было очень много мнений сказано. Это та же нехватка средств индивидуальной защиты, это условия пребывания, ну и так далее. Но вы знаете, это такой вопрос, который будет... Он и решается. Как раз у нас выезжала комиссия в город Ош. Вы прекрасно знаете, что там было массовое заражение медицинских работников в одном из учреждений здравоохранения. И здесь в таких случаях проводится анализ эпидемиологов, в которых участвуют эпидемиологи, и они дают свое заключение. То есть здесь могут быть самые различные причины, в том числе и нехватка средств индивидуальной защиты, или же неисполнение инструкций по смене этих же самых средств индивидуальной защиты, ну и могут быть другие причины. То есть эти все причины, этот весь анализ, он делается определенной, я могу сказать, комиссией, которая у нас уже отработала в городе Ош. А как происходит распределение СИЗов, средств индивидуальных защитных средств, да, поступающих в качестве гуманитарной помощи? Спасибо большое за вопрос. Этот вопрос очень часто задается. Во-первых, я хочу сказать то, что гуманитарная помощь к нам поступает и до сих пор продолжает поступать. И по этому мы сделали в очень краткое время, очень скоропалительно сделали свой анализ. И анализ распределения поступившей гуманитарной помощи по районам, по областям и по учреждениям здравоохранения. Мы почитали, мы сделали свод поступления гуманитарной помощи. Я здесь хочу уточнить, что свод той гуманитарной помощи, которая поступила по линии Министерства здравоохранения. Мы не можем говорить здесь о гуманитарной помощи, которая поступила, там была целевая тоже гуманитарная помощь от наших граждан. Здесь мы не знаем ни количества и куда она поступила. Мы говорим сейчас о гуманитарной помощи, которая поступила через Министерство здравоохранения. То есть у нас есть все данные, которые сейчас у нас внесены на сайт Министерства здравоохранения, и там есть полная исчерпывающая информация по поступлению гуманитарной помощи, откуда она поступила, в виде чего поступила, как она была распределена по районам и областям. Аида Джихамбаевна, вы каждый день участвуете на заседании Республиканского оперативного штаба. И по вашему мнению, какие места обсервации не отвечают элементарным требованиям? Ну, вы знаете, получается так, что обсервационные места готовятся Министерством чрезвычайных ситуаций, и то, что внутри уже обсервационных зданий, здесь это уже обязанности Министерства здравоохранения. То есть прежде чем наши пациенты
лягут в обсервацию, проводится очень исчерпывающая такая работа по условиям, по тому, чтобы условия соответствовали санитарно-гигиеническим нормам. То есть есть определенные алгоритмы, у нас есть определенные правила того, чтобы обсервационное место соответствовало санитарно-гигиеническим нормам. Вот тоже такой интересный вопрос. Почему пустует кыргызско-турецкая больница дружбы? Вы знаете, я сама лично посмотрела, я сама лично присутствовала в кыргызско-турецкой больнице с нашим министром. Мы посетили, мы посмотрели, что и увидели, что действительно подготовлены очень соответствующие высоким нормам обсервационные места. 22 места предоставлено. По мере прибытия наших граждан, по мере заполнения всех имеющихся обсервационных мест, кыргызско-турецкая больница тоже будет в кыргызско-турецкую больницу тоже будут направляться наши граждане. Точнее, будет задействовано, да? Задействовано, да, кыргызско-турецкая больница. Что делается для профилактики семейного насилия? Для профилактики семейного... Да, действительно, вот это очень правильный такой вопрос. Семейное насилие сейчас, особенно вот в рамках карантина, да, в рамках пандемии, очень часто мы в средствах массовой информации, тоже в социальных сетях наблюдаем то, что увеличилось. Это семейное насилие в отношении детей, женщин в основном. По этому поводу мы с соответствующими государственными учреждениями ведем работу, то есть мы делаем полный мониторинг сейчас, где и как, где это насилие больше всего происходит, и работаем с местной властью. Буквально вчера по этому поводу мы как раз-таки вели свои, могу сказать, переговоры с представителями неправительственных организаций, которые курируют именно вопросы детей и женщин. Эти вопросы никогда не останутся вне нашего внимания. Эти вопросы сейчас в приоритете, так же, как и в целом борьба с ковидом. Поэтому я хочу сказать то, что мы примем все усилия для предотвращения насилия в отношении женщин и в отношении детей. Еще, как мне известно, еще психологи подключились к этой работе, да? Да, это обязательно, да. Подключились психологи, этот вопрос мы отрабатываем. Мы буквально очень часто, вот даже в том же республиканском штабе, этот вопрос поднимаем. Поступают жалобы, что помощь доходит не до всех нуждающихся. Что делается по усилению оказания адресной помощи? Вы знаете, вот по этому поводу как раз-таки я встречалась с волонтерами. И сама своими глазами увидела, что работа в этом плане ведется очень широко. Вот есть штаб помощи. Туда поступают заявки от наших граждан, заявки на определенную какую-либо помощь. Этот номер 1227. В штаб помощи поступило на данное время более 281 тысячи звонков и заявок. Министерство труда и социального развития совместно с местными органами власти выявили 400 тысяч с лишним семей. И на сегодняшний день количество нуждающихся семей составило 400 609 семей. Из них получили продуктовую помощь 304 649 семей. И помощь продолжает оказываться. Спасибо большое нашим волонтерам, которые активное участие принимают в раздаче продуктовой помощи нашим гражданам.
И в целях более прозрачного распределения гуманитарной и благотворительной помощи, которая поступает от физических и юридических лиц для борьбы с последствиями коронавирусной инфекции на территории Кыргызской Республики, в оперативном порядке, вот еще раз хочу подчеркнуть, были разработаны базы данных. Это Министерство здравоохранения, то, о чем я сказала, то, что мы можем наблюдать на сайте Министерства здравоохранения, и Минсоцразвития. Также при Министерстве Минсоцразвития был открыт счет, такой же аккумуляционный, как и при Минздраве, для учета и целевого распределения поступающей гуманитарной помощи. И вся информация по поступающей донорской и благотворительной помощи, она размещается на официальных сайтах. Информация ежедневно обновляется. По тому, что кто-то получает, кто-то не получает продовольственную помощь, поэтому тоже ведется определенная деятельность, и мы работаем в этом плане. Как я сказала, помощь продолжает оказываться. Как производится выплата пенсий, пособий, соцвыплат в отдаленных регионах? Во-первых, мы очень тесно этот вопрос мониторим, и все выплаты, они осуществляются. То есть, если это касается пенсий, то социальный фонд, у него есть свои разработанные алгоритмы по раздаче, по распределению, по выплате этих пенсионных начислений в рамках борьбы с COVID. То есть этими алгоритмами они пользуются, и все, кому положены пенсионные начисления, они все получают их. Совместно с Кыргызпочтасы. Совместно с Кыргызпочтасы, да. Медицина кызматкерлеринин көпчүлүгү акы төлөнбөй турган өргүгө чыгарылган, алардын үй бүлөсүнө кандай жардам берилүүдө? Үйдө иштеп аткан медицина кызматкерлер боюнча маселеби? Мындай да, бизде өкмөттүн буйругуна мына кечээ кол коюлду. Бул буйрук боюнча мурунтан мына биз көп эле айтылып атат, социалдык тармактарда дагы айтылып атат, боюнда барлар жана жашы 60-тан ашык болгон биздин медициналык кызматкерлер, ошол эле ооруга байланыштуу өз ордунда иштей албаган биздин медициналык жарандарга тиешелүү бүт жана айлык маяналары төлөнүп берилет, кепилденген айлык маянасы төлөнүп берилет. Анан жана мен айтып атпаймынбы, КТУ менен индикатор деп. КТУ менен индикатор боюнча комиссиялар иштейт. Анткени кээ бир медициналык кызматкерлер мына үйүнөн отуруп иштешет экен. Анан бул муну эми медициналык мекемелердин жетекчилери өзүлөр көзөмөлдөйт да. Биз ошо медициналык мекемелердин жетекчилерин өзүбүз өз деңгээлибизде көзөмөлдөгө алабыз. Дарыканаларда дарынын баасы кымбаттады деп да айтылып атат. Бул боюнча кандай чаралар көрүлөт? Дарыканаларда ооба бизге дагы ошондой бир кайрылуулар түшүп атат. Дарыканаларда дарын баалары кымбаттады депчи. Бул боюнча биз азыр ушул дары дармек департаменти менен анан буга тиешелүү мына экономикалык министрлиги менен чогуу бул боюнча азыр иш алып барып атабыз.
Мына ушул жумада биз бир жыйынтыктарга келебиз деп ойлойм. Анткени биз албетте муну өз көзөмөлдөгө алышыбыз керек болчу. Биз өз көзөмөлдөгүбүзгө алдык. Ошондуктан ушул дары дармектин аябай эле мындай көтөрүлүп кеткен баалар төмөндөгөнгө биз аракет кылып атабыз. Коронавируска чалдыккан врачтарга 200 000 сомдон мамлекет берүүгө кепилдик берген. Азыр оору жуктургандардын арасында врачтардын дагы саны бар. Ушул сумма төлөнүп жатабы? Бул боюнча биз мындай чечимге келип атабыз да. Ооба, мына 200 миң сом бул илдетке чалдыккан биздин медициналык кызматкерлерге байланыштуу акча каражат. Анан каза болгон медициналык кызматкерлер ошонун арасында болуп калса, анда миллион сом деп биз карап чыкканбыз. Бул боюнча өзгөчө комиссия иштейт. Анткени канча киши болгондугу, кандай булар болсо баары ошол вируска чалдыкпашы мүмкүн да. Анан ошол комиссиянын чечими менен бул каражат берилет. Азыркы убакытта бул каражат азырынча төлөнө элек. Жалал Абад облустук ооруканасында атайын форма жок болууда. Азыр аларга комбинезон гана беришкен экен. Бул боюнча кандай кылып маселени чечсеңиздер болот дейт? Биз мына мен жеке коргончу каражаттар жөнүндө айтып кетсем, жеке коргончу каражаттар категориялап бөлүнүп берилет. Анткени мына биринчи категорияларга биз ошол эле вируска чалдыккан жарандар менен иштеген медициналык кызматкерлерди кошуп атабыз, киргизип атабыз. Анан ошол эле убакытта лабораториядагы иштеген биздин медициналык кызматкерлер кирип атат. Анан бизге көп кайрылуу түшүп атат. Өзүбүз деле ошо мобилдик группаны ошол биринчи категорияга киргизебиз деп ушул азыр ошондой бир чечимге келип атабыз. Анан мына мен айтып кетсем, азыр мисалы жеке коргончу каражаттар дагы бөлүнөт да. Ошол эле маскалар, респираторлор, FFP3 деген респиратор бар экен. Бул FFP3 деген респиратор ошо ВОЗдун талаптары боюнча биринчи, мен азыр атап кеткен биринчи категорияга берилет. Биринчи категориянын ичинен так ушул биздин вируска чалдыккан жарандар менен тыкыз байланышта болгон биздин медициналык кызматкерлерге бөлүнүп берилет да. Анан мына FFP2 деген респиратор бул ошол эле вирусологиялык лабораторияда иштеген медициналык кызматкерлер менен мобилдик группаларда иштеген, ошо мобилдик топтордо иштеген биздин медициналык кызматкерлерге таратылып берилет. Бирок мына көп эле маселе болуп атат. Жеке коргончу каражат жетпей атат депчи. Бул боюнча дагы айтып кетерим, биз күн сайын ушул жетишпеген жеке коргончу каражат деле азаят да күн сайын. Анан күн сайын ушу маалыматты биз ФОМС менен, Саламаттык сактоо министрлигинен бул каражатты алып турабыз. Анализдейбиз, күн сайын мониторинг өткөзөбүз. Анан жетишпеген же азайып бараткан ошол медициналык мекемелерге, район, аймактарга биз күн сайын ошо жиберип турабыз да. Айда Жыркымбаева, ошо сырттан келген биздин мекендештерге чек арадан өтүп анан Кыргызстанга кирип атканда сиздер ошолорду текшерүү жана көзөмөлдөө процессин кандай жүргүзөсүздөр дейт? Бул боюнча мына экспресс тест менен тестирлөө болуп атат. Анан кээ бир жерде ПЦР дагы алынып атат. Бул маселе биздин көзөмөлдөбүздө турат.
муну болсо ушул саламаттык сактоо министрлиги менен ошол МЧСтин өкүлдөрү тыгыз байланышта иш чара алып барып атышат. Аида Ишхимаевна, вы вчера, точнее сегодня, проводили заседание комиссии по распределению денежных средств, поступающих от физических и юридических лиц в виде добровольных пожертвований для финансирования мероприятий по борьбе с COVID на территории Кыргызстана. И вы там к какому решению пришли? Будет ли выплата нашим медицинским работникам, задействованных именно в процессе данного лечения? Ну, как я выше сказала, да, действительно, мы провели заседание. Это очередное заседание, второе заседание. По итогам первого заседания из тех средств, которые поступили на аккумуляционный счет, эта сумма составляет свыше 134 миллионов сом. Решением заседания, первым решением заседания комиссии 38,5 миллиона было выделено и распределено по медицинским учреждениям. Также, что хотелось сказать по этому поводу, то что на заседании, которое прошло, Министерство здравоохранения, оно сделало свою презентацию, то есть мы послушали информацию о том, какая же сумма будет начислена на апрель месяц. На апрель месяц было начислено свыше 229 миллионов сом. Здесь они руководствовались своим стандартом совместно с Министерством финансов. И как я сказала вот выше, то, что все сотрудники, которые находятся на казарменном положении, в очагах, это инфекционное отделение, включая отделение ПИТ, реанимация, вирусологическая лаборатория, они по определенной градации будут получать за один день работы, вот, например, врачи 2300 сом, средний медперсонал 2000 сом, младший медперсонал ТОП и МОП 1800 сом. И эти выплаты будут выплачиваться в зависимости от фактически отработанных дней. Просто очень много вопросов возникает, потому что многие пишут, кто-то получил только 14 тысяч, кто-то получил 7 тысяч, кто-то получил 12 тысяч. Я еще раз хочу повториться, что это зависит от фактически отработанных дней. И за март месяц начисления начались только с 22 марта. То есть вот эти 38,5 миллиона, которые были выделены, и из них фактически израсходовано свыше 34 миллионов, они выделялись за надбавки за март месяц. Это компенсационные надбавки за март месяц относительно, то есть на 6036 человек. В самом начале, когда поступила первая заявка по надбавке за март месяц, количество медиков, медицинских работников было 3800 человек. Но исходя из того, что увеличились обсервации, увеличилась работа наших медицинских работников, и контактные появились, и первой, второй категории, мобильные группы тоже появились, то есть их количество тоже как бы было увеличилось. В связи с этим количество медицинских работников, по которым начислена эта заработная плата, она составила 6036 человек. И вот за апрель месяц хочу продолжить то, что по графику, кто работает по графику в очагах, у них начисление идет за 1 час работы. То есть врачи и АУ 100 сом, средний медперсонал 90 сом, младший медперсонал ТОП и МОП 80 сом. То есть здесь работа идет в зависимости от отработанного часа. Также по экстренной медицинской помощи. Скорая помощь, ей начисляется заработная плата в зависимости от одного инфицированного. То есть врачи 600 сом, средний медперсонал 500 сом,
Младший медперсонал ТОП и МОП, выезжающие с бригадой СМП, 400 сом. Еще раз хочу повториться, выплаты будут зависеть от перевозки одного инфицированного. Айда Жишимбаевна, у нас до окончания прямого эфира, уважаемые телезрители и радиослушатели, остается 3 минуты. И последний вопрос, Айда Жишимбаевна. Вот приезжали специалисты из Китайской Народной Республики, также из Польши. Вы неоднократно с ними встречались. И какую оценку они дали на деятельности нашим медицинским работникам? Спасибо за вопрос. Да, действительно, к нам прибыла делегация медицинских работников из Польской Республики и из Китая. Это было 2 группы специалистов, которые действительно, вот то, что касается польских специалистов, они работали в очагах, они выезжали и в Ош, они работали у нас в РКИП, непосредственно с теми гражданами, которые лежат в реанимации. Они провели обширную работу, увидели, чем руководствуются наши медицинские работники. Было проведено определенное количество обучающих тренингов. Также поделились мнениями друг с другом относительно лечения наших граждан, относительно того, какой же опыт вот у польских специалистов, которые работали тоже в очагах, они работали в Испании, в Италии, они поделились своим опытом. Ну, вы знаете, мы с ними встречались, и они действительно очень положительного мнения о деятельности, о том, как лечат. Все алгоритмы они просмотрели касательно наших медицинских работников. Вот большое им спасибо за это, потому что у нас и смертность вот сейчас 1,23% от общего количества зараженных. Вот этот вопрос тоже очень часто задается. Вот. А то, что касается китайских специалистов, да, действительно, мы тоже получили очень хороший опыт. Были уроки, которые на базе КГМ и ПК обучали, как вести себя в данной ситуации, как реагировать на те или определенные моменты касательно лечения, касательно самой процедуры, даже самого алгоритма, по тому, как наши медики должны снимать и одевать те же средства индивидуальной защиты. Были действительно за эти несколько дней наши медицинские работники получили очень много информации, и все это наши польские и китайские друзья, да, могу так сказать, они рекомендовали нашему Министерству здравоохранения и оставили свои рекомендации. И китайские друзья, они также подчеркнули то, что все у нас делается правильно. Они даже удивились тому оснащению, ну, ожидали намного худший расклад. Это вот они сами сказали, а на самом деле вот приехали, посмотрели, все-таки они были удивлены. И еще раз я хочу большое спасибо сказать нашим медицинским работникам за то, что они несут круглосуточную, да, свою службу на благо здоровья наших граждан. Большое спасибо. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, бизге белгиленген убакытта келип жетти. Сиздерге бүгүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Аида Жекшимбаевна маалымат берди. Бүгүнкү биздин маалымат жыйынды түзүүчү ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал облустук медиа борборлордон
ЛФМ биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebook'tan Кыргыз өкмөтү социальное правительство биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүп калдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.